Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо 2021 жылдын 28 ноябрына дайындалды. Ал эми борбордук шайлоо комиссиясы шайлоо күнү ар бир шайлоочу өз тандоосун 3 жолу жасашы керек деген эскертет. Ошондой эле Кыргыз Республикасынын Жогорку кеңешинин депутаттарын шайлоо күнү добуш берүүнүн тартиби жөнүндө маалымдайт. Участкалык шайлоо комиссиясынын мүчөлөрү чекти бюллетенге алмаштырып берет. 2 чекти бюллетенге алмаштырып берет. Ал бюллетендер биринчиси бир мандаттуу шайлоо округунан депутаттарды шайлоо боюнча шайлоо бюллетени. Шайлоо бюллетендин өзү үлгүсү мындай болот. Бул жерде бардык талапкерлер, каттоодон өткөн талапкерлердин фамилия, аты жөнү чучугулакта аныкталган ирет менен жайгаштырылат жана эң аягында баарына каршы деген позиция болот. Шайлоочу бир гана талапкерди тандаш керек, ошондо шайлоо бюллетени жарактуу болот. Же болбосо баарына каршы деген позицияга добуш бериш керек. Эки жаандан көп, же болбосо бирине дагы белги коюлбай калган шайлоо бюллетени жараксыз болуп калат. Ал эми экинчи шайлоо бюллетени бул бирдиктүү шайлоо округу боюнча депутаттарды шайлоо боюнча шайлоо бюллетени болуп эсептелет. Бул шайлоо бюллетени өзгөчөлөнүп 2 бөлүктөн турат. Шайлоо бюллетенинин биринчи бөлүгүндө саясий партиялардын аталыштары чучугулакта белгиленген тартип менен жайгаштырылат жана эң аягында баарына каршы деген позициясы бар. Шайлоочу бюллетенди алып, ошол шайлоого катышып жаткан саясий партиялардын бирөөн тандаш керек жана тиешелүү белгини коюш керек. Андан кийин шайлоочунун өзү талапкерди тандап алыш үчүн шайлоо бюллетенинин экинчи бөлүгүндө бирден баштап 54-кө чейинки бош квадраттар жайгаштырылган. Ал бош квадраттар номерленет. Бирден 9-га чейин ар бир катарда, бирден 9-га чейин 6 катарда болот. Жана ал бош квадраттар катталган талапкерлердин тизмесиндеги саясий партиянын тизмесиндеги талапкердин номери менен шайкеш келет. Кайсы талапкерди тандагыңыз келсе, ошол саясий партиянын тизмесиндеги талапкердин номеринин деги ошо бош квадратка белги койсоңуз, ошол сиз тандаган талапкердин капчыгына сиздин добушуңуз түшөт. Бирдиктүү шайлоо бюллетенин толтурууда шайлоочулар эгерде саясий партиянын бирөөсүн дагы тандабай койгон болсо, бирок өзү тандаган талапкерге добуш берип койсо, андай шайлоо бюллетени жараксыз болуп калат. Же болбосо бирден ашык саясий партияны тандап койсо, ал убакта дагы жараксыз болуп калат. Шайлоочулар сөзсүз түрдө саясий партияга жана өзү тандаган талапкерге добуш берүү үчүн саясий партиянын бирөөсүн жана ал жердеги талапкердин дагы бирден 54-кө чейин турган тизмедеги талапкерлердин дагы бирөөсүнө добуш бериш керек. Ошондо гана шайлоо бюллетени жарактуу болуп эсептелет. Эгерде шайлоочу саясий партиянын бирин тандап эле талапкерди тандабаса, андай бюллетен дагы жарактуу болуп эсептелет. Анткени бул саясий партиянын тандады, ал саясий партиянын капчыгына бул добуш түшөт. Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоодо добуш берүүчү жайдан тышкары добуш берүү үчүн бирдиктүү шайлоо округу боюнча шайлоочулардан 13396 арыз түшкөн. Баткен облусу боюнча 856, Ош облусу 4114, Жалал Абад облусу боюнча 2700, Талас облусунда 480, Чүй облусунда 1550, Бишкек шаарында 1963, Нарын облусунда 1076 жана Ысык Көл облусунда 657. Ал эми бир мандаттуу шайлоо округтары боюнча шайлоочулардан жалпысынан 12785 арыз келип түшкөн. Баткен облусу боюнча 836, Ош облусунда 4034, Жалал Абад облусунда 2571, Талас облусунда 329, Чүй облусу боюнча 1550, Бишкек шаарында
1784, Нарын облусунда 1024 жана Үсүк Көл облусунда 657 арыз түшкөн. Жогорку кеңештин депутаттарын шайлоого даярдык көрүү жана өткөрүүдө шайлоо комиссияларына уюштуруучулук техникалык маселелерди чечүүдө көмөктөшүү боюнча республикалык штабтын кеңейтилген жыйналышында добуш берүү күнүнө даярдык талкууланды. Кыргыз Республикасынын коопсуздук кеңешинин катчысы Марат Иманкуловдун төрагалыгы менен өткөн жыйналышка Кыргыз Республикасынын министрлер кабинетинин төрагасы, президенттин администрациясынын жетекчиси Акылбек Жапаров, мамлекеттик катчы Сүйүнбек Касманбетов, штабтын тең төрагасы шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясынын төрагасы Нуржан Шалдабекова жана башкы прокурор Курманкул Зулушев дагы катышты. Марат Иманкуловтун айтымында шайлоо өнөктүгүнүн убагында терс көрүнүштөрдүн санын олуттуу азайтууга жетишилди. Акылбек Жапаров өлкөнүн жетекчилигинин саясий эркинин натыйжасында шайлоо процессинин шарттары өзгөргөнүн айтып, өлкөнүн парламентинин депутаттарын шайлоону эркин, таза жана ачык айкын өткөрүүнү камсыз кылуу боюнча Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгын ишке ашыруу зарылдыгын баса белгиледи. Борбордук шайлоо комиссиясынын төрагасы Нуржан Шалдабекова Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоого даярдык тууралуу маалымат берди. Жыйналыштын соңунда мамлекеттик органдардын жана жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарынын жетекчилерине 2021 жылдын 28 ноябрында Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоону эркин, таза жана ачык айкын өткөрүүнү камсыз кылуу боюнча чаралар жөнүндө Кыргыз Республикасынын президентинин жарлыгын аткаруу боюнча тапшырмалар берилди. Борбордук шайлоо комиссия тарабынан талапкерлерге үгүт эрежелерин бузуу үчүн 13 жазуу түрүндөгү эскертүү берилди. 12 эскертүү саясий партияга берилди бүтүн Кыргызстан. Ошондой эле 3 башка ушул шайлоо процессинин субъекти болгон жарандарга берилди жана мекемелерге, бул ОТРК-га, шайлоо комиссиянын төрагасына жана жарамга берилди. Ошондой эле 18 талапкерге үгүт эрежелерин бузуу үчүн бузуулар кодексинин 44 беренесинин негизинде штраф салынды. 4 материал башка органдарга, өкмөткө жана башка органдарга тийиштүү жана кызматкерлерге чара көрүү үчүн жиберилди. Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы 2021 жылдын 28 ноябрына дайындалган Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоого техникалык жактан даяр. Белгилеп кетсек, БШК-нын балансында 5716 автоматтык эсептөөчү урна бар. Алар учурда диагностикадан жана шайлоо алдындагы даярдыктан өтүп жатат жана ар бир шайлоо участкасына 2-ден бөлүштүрүлөт. Кошумчалай кетчү нерсе, борбордук шайлоо комиссиясы жаңы тутум боюнча шайлоону өткөрүүдө шайлоо жабдууларын колдонуунун өзгөчөлүктөрү боюнча системдик операторлорду окуудан өткөрдү. Алар өз кезегинде 4870 автоматтык эсептөөчү операторду окутушту. Операторлорго автоматтык эсептөө урнанын конфигурациялары, термопринтерди иштетүү, тесттик добуш берүүнү өткөрүү, участкалык шайлоо комиссиясынын отчётун жана протоколун серверге жөнөтүү тууралуу айтып беришти. Түзүлүштү диагностикалоо, бюллетенди калибровкалоо тууралуу кеңири түшүнүк берилди. Окуунун жүрүшүндө операторлор бюллетен тыгылып калган учурда кантип оңдоо керектиги, талапкер чыгып кеткен учурда автоматтык эсептөөчү урнаны кантип тууралоо керектиги боюнча көндүмдөргө ээ болушту. Ошондой эле БШК коргоо тутумдарынын үзгүлтүксүз иштөөсү жана маалыматтардын коопсуздугу үчүн бардык чараларды кабыл алынып, киберкоопсуздук боюнча туруктуу негизде иш жүрүп жатат. 2021 жылдын 28 ноябрында өтүүчү Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоодо шайлоочулардын биротоло тизмеси 2021 жылдын 18 ноябрында түзүлүп, шайлоочулардын тизми мамлекеттик порталына жайгаштырылды. Бирдиктүү шайлоо округу боюнча биротоло тизмедеги шайлоочулардын саны 3 703 420 шайлоочу, алардын ичинен
Четүлгөдө катталган шайлоочулардын саны 84128 шайлоочу. Ал эми бир мандаттуу округтардагы шайлоочулардын саны 3,621,751 шайлоочу. Четүлгөлөрдө катталган шайлоочулардын санын эсепке албаганда. Кыргыз Республикасынын шайлоо жана референдум өткөрүү боюнча борбордук комиссиясы ыктыярчылар менен биргеликте алдыдагы парламенттик шайлоонун өзгөчөлүктөрү тууралуу шайлоочуларга маалымат берүүнү уюштурду. Жаш шайлоочулар болгон ыктыярчылар Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик башкаруу академиясынын Ахунбаев атындагы Кыргыз мамлекеттик медициналык академиясынын Кыргыз мамлекеттик юридикалык университетинин Карасаев атындагы Бишкек мамлекеттик университет жана Рыскулбеков атындагы экономикалык университетинин студенттери. Белгилей кетчү нерсе, акция Бишкектеги соода борборлорунун аймагында өтүп жатат жана үгүт өнөктүгүнүн белгилерин камтыбайт. Акциянын алкагында студенттер Кыргыз Республикасынын борбордук шайлоо комиссиясынын жогорку кеңештин ыйгарым укуктары жана жогорку кеңештин депутаттарын шайлоо тартиби жөнүндө маалыматтык материалдарын, баракчаларды жана буклеттерди таратышты. Ыктыярчылар шайлоочуларга шайлоо бюллетенин кантип туура толтуруу керектигин түшүндүрүп жана талапкерлер, партиялар жана алардын шайлоо программалары тууралуу маалыматты кайдан таба алышын түшүндүрүп беришти.